Эми жаңылыктарды, видеолорду оригиналын Моз Кабар Видео телеграм каналына жүктөйбүз. Ошол жерден көрсөңүз, көчүрсөңүз, комментарий калтырсаңыз жана лайк басып жактырсаңыз болот. Ассалому алейкум, жалпы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Моз Кабар. Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы! Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып колдоп кетиңиздер. Албетте, адаттагыдай эле бүгүнкү чыгарылышты жакшы, жагымдуу кабар менен баштайлы. Москвада айдоочуларды какшатып, пара алган төрт ГАИ кызматкери кармалып, камакка алынды. Алар көптөгөн айдоочуларга жок жерден айыптап, аларды коркутуп, акча алган жеринен кармалды. Ушундай мекендештерди кыйнаган кызматкерлер азая берсин деп, колдоп, класс басып, маалыматты таркатып коюңуздар. Вон фейсеры гайцов ловят. Вторую руку назад. Быстро! О, доигрались. Мне это же жалко, Жень. Он говорит, пожалуйста. О. Ал эми көпчүлүк күткөн Москвадагы аба ырайы жуманын ортолоруна барып ысый баштайт. Жума күнгө +26 градуска чейин күндүн температурасы жогорулайт. Тилекке каршы, азыр шамал, бороон болуп, күн суук. Айдоочулар, жүргүнчүлөр көчөдө жүргөндө, машинаны койгондо дарактын астынан этияттаңыздар. Ошондой эле шашылыш билдирүү: бүгүн, дүйшөмбү күнү, жакынкы сааттарда Москванын кээ бир райондорунун коюу туман каптайт. Айдоочу мекендештер, таксисттер, абайлаңыздар. Ал эми бул жумушчу мекендештерибиз өздөрүнө өздөрү эс алууну уюштуруп, азыр прокуратура кызыкдар болууда. Мындай өзүңүздөргө кооптуу көрүнүштөрдөн алыс болуп, мекенге эсен аман иштеп кайтыңыздар. Ал эми дем алышта андан көрө музейлерди бекер айлансаңыздар болот. Мисалы, Москвада кечээ түнү музей кечтери бекер болуп өттү. Урматтуу бессмертный курьер мекендештер, өз өмүрүңүздөрдү коркунучка салбагыла жана жол эрежесин сактагыла. Чоң трассаларда жолдун ортосуна салбагыла, абайлап мекенге аман кайткыла. Бул видеону курьерлерге жөнөтүп коюңуздар. Ну давай, давай, делай что-нибудь. Ладно, буду туда объезжать. Посмотри, он реально что-то. Я боюсь за него. Давай, езжай уже куда-нибудь. Он скажет, попал, чувак. Россиядагы мекендештер бири-бирине поддержка кылып, жардам берген Моз Кабар телеграм группасына дагы каттала кетиңиздер. Ссылкаларды астына коюп койдук. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Моз Кабардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.